Неме болгондо баштайсың. Ал жок болсо, анда кээ жерден куда күткөн. Акырын, акырын. Убакыт. Ия. Кайсы жерден? Окуя. Окуя болуп баягы бир ошол Каныкейди Манаска куда кылып берген. Анан кийин Ак Эргечти Көкчөгө. Эмнеге 13? Дээрлик тура Ысмайылды кошойт болчу. Карап берсек, андан бешер. 14. Кийинки суроо силерге: Манаста көмүр кенине ким ээлик кылган? Жакын турда. Убакыт жок. Манаста көмүр кенине Бөлөкбай башчы кылган, ээлик кылган. Манастын төгөрүстөрү Бөлөкбай. Сементей Таластан келгенде, Бакай Караңгүлгө апарганда, анда Бакай айтат, бул Бөлөкбай. Көмүр кенин ээлик кылат. Жарайт. Бөлөкбай көмүр колдонгон, бирок көмүр кенин ээлик кылган. Башка. Кийинки суроо кайрадан Аядил тобуна: Омск шаарынын Манастагы аталышы? Убакыт. Тилекке каршы, жооп жок. Кийинки суроо сиздерге: Оренбург шаары Манаста айтылабы? Ооба, айтылат. Оренбург шаары Оромбу же Оромбу деп айтылат. Анда Аткентте, орус элине барганда айтылат. Оромбо? Оромбо? Оромбург. Баарына тең оода досунда тагыраак айтсаң, шашышпай айтсаң. Аталышы кандай? Оренбург шаары Оронбу деп айтылат. Анда Оромбо. Оронбург. Оролбу. Оронбу. Оронбу. Кайсы жакка айтылат? Аткентте, орус элине барганда. Ал жерде эмес го. Жарайт, Орунбор ал жерде башка айтылат, э? Оронбо эмес, Орунбор деп айтылат. Китеп окусаң, так айтмасың да. Кийинки суроо.